Ассаламу алейкум, урматтуу интернет колдонуучулар, Ютуб көрүүчүлөр! Бүгүн Ош шаарындагы ушул Ош Электро ишканасына атайын техникалар сатып алыныптыр. Жалпы баасы 56 миллион сом деп айтты. Мына ушул сиздер көрүп турган техника, трактор Англиядан алынып келиптир, английский трактор экен. Андан сырткары бул жакта Белоруссиядан келген эки трактор, алдында сүргүчү бар жаңы тракторлор, көрүп турасыздар. Мурда кийин буга чейин бир да жолу иштетилген эмес, дөңгөлөктөрү дагы баардыгы жаңы тракторлор. Ачып көрсөтөйүн, култап коюптур. Мына артында мына ушундай чукуй тургандары бар. Андан сырткары 11 даана Портер 2 үлгүсүндөгү унаалар. Азыр башка райондор минип кетишти өздөрүнүкүн. Бул жерде Кадамжай, Араван жана бир эки райондордун техникалары калды. Мына ушундай Ош Электро өзүнүн бюджетине, өзүнүн акчасына, өздүк каражатына мына ушундай заманбап, жаңы жабдуу техникаларды сатып алыптыр. Кут болсун, жакшылыктарга иштесин, свет өчпөсүн.